Тарых жаралды. Мээрим Жуманазарова дүйнө чемпиондугунда алтын медаль жеңди. Кыргыз балбан кызы Мээрим Жуманазарова Норвегиянын борбору Осло шаарында өтүп жаткан күрөш боюнча дүйнө чемпиондугунда алтын медаль тагынды. Жуманазарова финалдык беттешти япониялык спортчу Рин Мияджи менен күч сынашып, 2 мүнөткө жеткирбей таза жеңиш менен жеңип алды. Беттештин биринчи бөлүгү башталгандан 2 мүнөт өтпөй Мээрим Жуманазарова атаңдаштын далысын жерге басып, таза жеңишти камсыздады. Муну менен Мээрим Жуманазарова чоңдор арасындагы кыз-келиндер күрөшү боюнча дүйнө чемпиону болду. Эске салсак, Мээрим Жуманазарова дүйнө чемпиондугунда алгачкы беттешинде түштү кореялык балбанды таза жеңиш менен утуп алган. Ал эми чейрек финалда канадалык Грейс Дибакку аттуу спортчу айым менен күч сынашып 7-1 эсебинде жеңишке жетишкен. Жарым финалда орусиялык балбан кыз Ханум Велиева менен кескелип 3-3 эсебинде беттешти жыйынтыктаган. Эрежеге ылайык акыркы упайды иштеп тапкандыгы үчүн кыргыз балбан кызына жеңиш ыйгарылып финалга чыккан. Мээрим Жуманазарова дүйнөлүк олимпиадада медаль уткан алгачкы кыргыз кызы. Ал Токиодо өткөн 32-нчи жайкы Олимпиада оюндарында коло байге жеңип алган. Мээрим Рин Мияджини бир колдоп буттан, экинчи колу менен баштан кармап жерге жыгып алды. Бул мүмкүнчүлүктү кое бербестен атаңдашынын далысын жерге басып, таза жеңишти камсыздады. Мээрим дүйнө чемпионатындагы алгачкы беттешинде кореялык Мин Джи Ханды 8-0 эсебинде жеңген. Чейрек финалдык этапта канадалык Оливия Грейс Вассону 7-1 эсебинде уткан. Ал эми жарым финалда россиялык Ханум Велиева менен кармашып, эсеп 3-3 менен аяктаган. Бирок акыркы аракетти кыргызстандык балбан жасаган үчүн ага артыкчылык берилген. Рин Мияджи 21 жашта 2019-жылы жаштар арасында Азия чемпионатында күмүш байге алган. Ал жарым финалда Токио олимпиадасынын чемпиону, дүйнө чемпионатынын алтын жана коло байгесинин ээси америкалык Тамира Менсаны жеңип чыккан эле. Дүйнөлүк күрөш уюмунун расмий сайтындагы маалыматка таянсак, Жуманазарова бул чемпионатта жалпысынан 4 беттеш өткөрдү. Алгач түштү кореялык балбан Мижи Ханы 8-0, чейрек финалда канадалык Оливия Дибаккону 7-1 эсебинде утту. Жарым финалда орусиялык Ханум Велиеваны 3-3 эсебинде жеңди. Ослодо өткөн дүйнө чемпионатында Кыргызстандын кыз-келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командадан 3 спортчу барган. 62 кг салмакта Айсулуу Тыныбекова алтын медаль тагынса, 76 кг салмакта Айпери Медет кызы коло байге алган эле. Мээрим Жуманазарова 22 жашта Токиодогу өткөн Олимпиада оюндарында коло байге уткан. 2016-жылы кыздар арасында дүйнө чемпионатында коло байге алган. 2017-жылы жаштар арасында Азия чемпиону аталып, дүйнө чемпионатында коло медаль тагынган. Бир нече эл аралык мелдештердин байге ээси. 2020-жылы Сербиянын Белград шаарында өткөн дүйнө кубогунун жеңүүчүсү, 2021-жылдагы Азия чемпиону, Азия оюндарында коло байге алган. Жуманазарова күрөш боюнча дүйнө чемпиону болгон экинчи кыргызстандык. Норвегияда 2 октябрда башталган күрөш боюнча дүйнө чемпионаты 10 октябрга чейин уланат. Ага Кыргызстандын кыз-келиндер эркин жана грек-рим күрөшү боюнча курама командасынан жалпы 15 балбан барды. Бул мелдеште азырынча Кыргызстандын балбандарында 2 алтын, 1 күмүш жана 2 коло байге бар. Буга чейин эркин күрөш боюнча таймаштарда күмүш байгени 70 кг салмакта Эрназар Акматалиев, коло медальды 65 кг салмакта Алибек Осмонов алган. 7 октябрда грек-рим күрөшүнөн Сардарбек Конушбаев, Руслан Царев, Кайратбек Түгөлбаев жана Калидин Асыкеев килемге чыгып жеңилишти. 8-9 октябрда Жуламан Шаршенбеков 55 кг, Калы Сулайманов 63 кг, Марлен Асикеев жана Бексултан Махмудов күрөшөт.